Ассалому алейкум. Нуржанов аллея боюнча кыскача маалымат бере кетсем, биздин архитектура башкармалыгынын көптөн күткөн ой, тилек, ниеттер бар эле: Нуржанов аллеясын реконструкция кылсакпы же болбосо жаңы долбоорлосокпу деп. Кудай буюрса, жаңы долбоорлоо, эскиздик долбоорлордун баарын даярдап, жасап бүттүк. Ал болсо Атай Огонбаев көчөсүнөн баштап Түндүктү көздөй Манас көчөсү, Оторбаев көчөсү, Турдалиев көчөсү, Бердике баатыр көчөсү, Чыңгыз Айтматов көчөсүнө чейин жаңы заманбап эскиздик долбоорлорду даярдадык. Кудай буюрса, эскиздик долбоорлордун баардыгын ишке ашыруу максатында Талас шаардык жасалып жаткан Талас шаарына генералдык планга да өзгөртүүлөрдү киргизип, сунуштарды бердик. Жөө жүргүнчүлөр, Талас шаарынын тургундары жана коноктору үчүн бүгүнкү күндө транспорт каттайт аллея менен, аллея, Нуржанов аллеясы менен. Ошол аллеяны атайын жөө жүргүнчүлөр үчүн жасай турган жакшы ой, тилек, ниеттер бар. Кудай буюрса, эскиздик долбоорлордун баардыгы даярдалып бүтүп, рабочий проектиси жасалгандан кийин курулушу башталып, жакшы жакшы курулушу аяктайт деген жакшы ой, тилек, ниеттебиз.